Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарында жашап жаткан биздин диндеш бир туугандар! Сиздерге кыскача бир маалымат тууралуу бөлүшө кетсек, 2018 жылдын 11-мартында Кыргызстан мусулмандар дин башкармасы Москва шаарында өкүлчүлүк атайын пайгамбарыбызды таанытуу программасын өткөрмөкчү Крокус Сити Холлунда. Ошол жерге сиздерде кимде ким билет алган болсо, ошол билетте көрсөтүлгөн саат 1 убактысында келип калсаңыздар, кечикпей жакшы болмок. Анткени ал жерде атайын программалар, суроо жооптор, белектер сиздер үчүн уюштурулмакчы. Ошондой эле токтоло кетүү экинчи маселе: кимде ким ошол жерге программага билет алган болсо, ошол билеттерин жоготуп алса, бизге 5-мартка чейин кайрылсаңыздар болот. Жоголгон билеттердин рядын, местосын билген болсо, биз, албетте, иншалла, жаңыдан бастырып берүүгө аракет кылабыз. Эскерте кетчү нерсе: биздин программа 6 жаштан жогорусуна ылайыкташтырылган. Мүмкүн болсо, жаш балдарыңыздарды алып келбөө туура деп ойлойм, себеби биздин программа 6-7 саат убакытты алат. Ошондой эле биздин барган бир туугандарыбыздын дагы акысына кирбөө маселеси жатат. Анда эмесе, ошол 11-мартка чейин, иншаллах, көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху.